Ministerler kabineti dağı sizlerden çoğu bu iş hareketinin üstünde işlep çatat. Bıltır 6 fevralda Türkiye'de güçü 7.8 balığa jetken yer titriyor. Adamzatı dağı bir yolu teren kaygı kapağa saldı. Çındığında yer yüzünde tınımsız yer titriyorlar bolup çatat. Misalı geçerli 2 aprilde akırkı 24 saatin içinde 828 yolu yer titriyor katlandı. Жер жүзү боюнча акыркы 7 күндүн ичинде 6892 экологиянын бузулушу менен акыркы 3 жылдын ичинде 1,217,650 жер титирөө болгон. Курулуш иштеринде акыркы технологияларды колдонуу жана бардык имараттардын жер титирөөгө чыдамдуулугун текшерип туруу зарылдыгы эң актуалдуу. Акыркы 150 жылда Кыргызстандын аймагында күчү 7%дан өйдөрөк 7% болгон 10дон ашык катуу жер титирөөлөр катталган. Булар сиздердин эсиңиздерде, бу кеминде Сарыкамышта, Алайда жана башка жерлерде. Кыргыз окумуштуулары дагы алдыдагы күчтүү силкинүүлөрдүн ыктымалдыгын болжолдойт. Эң кооптуу зоналарды белгилеп, тектоникалык жаракаларга кандай роль берилгенин иликтеп жатышат. Кыргызстанда жыл сайын 13,000'ге жакын сейсмикалык термелүүлөр болуп турат. Сейсмологдордун математикадан алган ыктымалдуулук деген сөзү чын эле абдан маанилүү сөздөрдүн бири. Демек, биз контролду эч качан азайтпашыбыз керек.